Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда жумуш орундарын сунуштаган жарманке өттү. Ага Бишкек шаарынын тургундары жана студенттер катышты. İşçaranı Bişkek şaardık iş menen kamsız kılığa gömöktöşü başkarmalığı menen Germaniyalık eleralık koom uyuşturgan. Bunun negizgi maksatı jumuş berüçülör menen jumuş izdegenderin ortosundagı baylanıştı kengeytüü bolup sanılat. Bul jerge gelgen ar bir adam gerektüü suroolorgo yerinde jooп алса болот. Jumuş izdegender üçün bul bir top jeңилдик алып келет. Германиялык эл аралык коому биздин долбоор болсо ушул жарманкени колдоп келип турат. Анткени бул жарманкеде жумуш берүүчүлөр жана жумуш издегендер жолугуп, бири-бири менен маалымат алмашып, жумуш орундарын, бош жумуш орундарын издеп келип, бири-бири менен кабарлашканга жардам болсун. Ушундай жарманкени колдоп берип атабыз. Ушундай жарманкелер болсо азыр республиканын бар жергесинде өткөрүлүп атат. Экономиканын бардык тарабына, бардык тарапташтарына кызыктар болгон бардык тарапка ушундай бир платформа түзүп берүү муктаждыгы болгон үчүн биз ушуну уюштуруп атабыз. Бул жерде эң негизгиси эмне? Жумушчу издеген квалификациясы туура келген кишилерди ушул жерде табаламы деген ниет менен келет. Ошол убакта кесиптик лицейлер жана башка кесипке ээ болгон кишилердин дагы мен издеген жумушумду табаламы деп баягы кыялданып жүргөн жумушун ушул жерден жумуш орундарын тапса болот деген ишеничтебиз. Гүлнара Шайымкулова да эл катарынан калбай жумуш кароо үчүн келген. Өзү көп жылдардан бери тигүү тармагында эмгектенип келгендиктен бул жармакеде жумуш берүүчү тигүү сектор менен сүйлөшүп, жумуш боюнча маалымат алган. Андан сырткары балдар үчүн да кызмат орундарын сураштырып жүрөт. Мындай болуп калышын биз билбей эле, мен өзүм эле барып көрөйүнчү деп келгем да, кандай эме экен деп. Биз жумуш таппай эле мындай болуп жүргөнбүз да. Ушул жерден таап, эми байланышып жумуш издеп жайланышабыз деп атабыз. Бул иш чарага келгендердин агымы күч, алардын көпчүлүк бөлүгүн жаштар түзүүдө. Бишкек шаарындагы май куюучу жайларга эле иш чаранын алгачкы саатында 50 жакын адам резюме калтырган. Алардын 20 жумушка алынган. Жумуш издеген балдар, кыздар абдан көп экен. Мындай ярмаркалар көп болуп турушу абдан зарыл нерсе экен. Баары кызыгуу менен келип сурап кетип атышты. Көп кишилер бияка катталып атышты. Буюрса жумуш орундар менен камсыз кылып бере алабыз. Көбүрөөк жаштар келе берсин. Нефть заправкаларына да ошондой старший операторлор менен операторлорду кабыл алып атабыз. 50 жакын резюмелер келип түштү. Баш аягы жалпысынан айтканда кээ бирөөлөрү резюмелерди калтырбай эле маалыматтарды эле алып кеткендер көп болду. Белгилей кетсек, бул иш чараны жылына 6 ирет өткөрүү пландалууда. Бүгүнкү жарманкеге эле жалпысынан 500 ашык адам катышкан. Айсалкын Нурматкызы, Ислам Алтынбек уулу, 7-канал үчүн.